заседании. Если, Нет, если в законе нету, четко не если нет урегулирован разрешения, этот это вопрос. значит в нашу пользу. Давайте, мы В законе четко, как вы говорите, и запрета нету, и разрешения нету. Так? Есть сомнения в применении закона. Вы каким законом руководствуетесь сейчас? Процесс пока не завершен. Не, я согласен, но рабочее время закончилось? Закончить сейчас выступление, и все, сразу разрешается. А, да? Не, ну такого тоже нет же, чтобы раз человек начал прение говорить, а если он у него речь- Мен кечээ баштадым, перерыв кылбадым. Такого же нету, что раз кто-то из участников процесса начал прение, свою речь, надо ждать до конца, пока он не завершит свою речь. Там еще Такого страна на нет. 2-3 часа еще. Ваш. Ну давайте. Бүтүрсөңүз, кандай бүтүрсөңүз, сразу отурабыз. Жок, бир саат. Нет, Жок, сиз азыр Жок, мен мыйзам доора боюнча бир саат сүйлөйлүк, анан кылайлык. Бир саат сүйлөңүз, анан кийин көрөбүз. Анан көрөбүз, макул. Бул жерде Жок. Сиз ал 18 саат бар. Ал белгиленгенде 3 саат бар. Биз азыр териштирип алабыз кийинкиге. Бүгүнкүнү ладно, улантабыз. Кийинкиге дагы такташып алалы. Кайсы мыйзамда кандай каралган? Процесстин тынуу жарыялангандан кийин, анан кийин карайбыз. Жок. Процесстин жүрүшүндө такталыш керек да маселенин. Караткан иш керек. Жок, маселенин баары процесстин убагында каралыш керек да, туурабы? Мен мисалы сиз экөөбүзгө вне процесса контакт запрещен. Ошону айтып атам. А как мы можем тогда после процесса, мы с вами сядем, УКК будем листать и обсуждать этот вопрос? Я вам сейчас говорю. Поэтому давайте во время процесса при всех давайте вот этот вопрос решим. Вы каким законом руководствуетесь, когда проводите процесс вне рабочее время? Рабочее время суда тоже завершилось. Закончилось. Все. Заседание мы начали Нет, в рабочее ну, время. В УПК нету такого, Нет, что УПК процесс нет продолжается вообще. до такого-то или такого-то. Если нету, это сомнение в применении закона. Так? Мы А сейчас, все сомнения толкуются в пользу подсудимого или обвиняемого. Мы сейчас, я Вы еще его раз права говорю. нарушаете. Ваша честь, Нет, еще давайте Я определимся пока. еще раз говорю, да. Процесс мы закончим, когда я буду. Ваша честь, Ну, такого не может дело, быть. Как дело, это так? еще же есть такой момент, Ваша честь. Рабочий день, он у нас определен кодексом о труде, правильно? Вот согласно вот этого закона есть определенный 6 часов, да, 5:30 часов. После 6 часов вы уже не судья. Вы можете это понять? По трудовому кодексу вы судья остаетесь своей, вы судья. Но после 6 часов вот здесь, как участники процесса, вы уже не можете быть. 5:30 заканчивается рабочее время. 5:30 заканчивается рабочее время. То есть ваши полномочия заканчиваются в 5:30. Если вы не являетесь дежурным адвокатом, ой, дежурным судьей, который продлевает санкцию. У вас есть, например, на сегодняшний день приказ о том, что вы на сегодняшний день дежурный судья. Если у вас нету, то что вы же не можете. Жок, мен сизге Я түшүндүрүп пока атам. процесс не закрыл, пожалуйста, присаживайтесь. Урматтуу сот, это туура эмес. Урматтуу сот. Эми закондо Я вам еще раз говорю. закон негизинде болобу, законный. Когда закроем, тогда и начнем. Мына мындай да азыр, урматтуу сот, урматтуу сот. Биз азыр, например, адвокаттардын баары чыгып кетебиз, да? К примеру айтып атабыз. Биз азыр адвокаттардын баарын чыгып кетебиз. Подсудимыйлар эметпейт. Силер деген бизге частное определение чыгарасыңар. Бирок ошол сиздин частное определение күчү не будет иметь, потому что рабочее время рассчитано до 5:30. У нас судебное заседание не завершено, поэтому Вы не можете, вам же сейчас Я опять. могу. Вы тогда на основании Нет, какого? Вы покажите, на основании нету какого? нормы, которая позволяет На вам основании вести какой процесс, нормы? вести процесс после Ну, завершения. нету нормы, что я должен ровно в 5:30 или в 18:00 Нет, закрыть процесс. Да. И такой Я нормы, и такой но нормы, Сейчас что у нас здесь- процесс не завершен, поэтому я его продолжаю. После Вы не 5:30, после 5:30. Здесь, если когда уже нету в этом, законе четко здесь не уже указано. трудовой Есть сомнения. кодекс Сомнения регламентирует. обвиняемого Не толкуются. указано. В Уголовном процессуальном кодексе насчет следственных действий тоже указано, что с 10 до 6 не могут проводить. Да, я не говорю Вы это. до 10 Я не сейчас говорю это. Я именно части судебного разбирательства, где общие условия Части судебного судебного разбирательства. разбирательства нету. Там нету, да. Раз нету, как вы можете? Сомнения есть тогда? Может, на Нет. время на Сомнения отдых, есть? Тогда- на отдых, на подготовку на завтрашний судебный Жок, мындай болуп атат да. На время. После, если здесь даже нет в Уголовном процессуальном кодексе, нету этой нормы, 15 статья определяет законность, здесь после 5:30 нет, наступает трудовой кодекс. Она, Вот по вашей логике, уважаемый представитель, что получается, что вы можете и до утра рассматривать. Да. Если судебное заседание. Нет, по вашей логике получается так. Получается. Вы не можете так, мы просто не дадим вам тогда до утра рассматривать. До утра я и сам не буду. Вот я и говорю. Но Давайте по тогда вашей логике, то, что вы сейчас говорите, в законе нету, четко не написано, нету запрета, что вы после окончания рабочего дня продолжать. Из этой логики вашей получается, что вы и в субботу можете, и в воскресенье можете, и ночью даже можете. Субботу, воскресенье у нас официально выходные дни, поэтому мы не назначаем. Не, ну, по Но вашей после логике 5 так же все они- получается. Сейчас Не же тоже работаете. уже конец Я сейчас рабочего дня, процесс уже все. не закончил. Вы до понедельника тогда не Вы не закрывайте. можете. Я еще не завершил пока. Давайте Ваша честь, Нет. вы не можете, Ваша честь, вы не можете процесс. Пусть продолжит, а потом дальше Ваша посмотрим. честь, вы не можете продолжать процесс, потому что после 5:30 уже идет действие Трудового кодекса. А в Трудовом кодексе у нас четко прописана норма. Рабочий день ограничивается только определенным количеством времени. У нас заседание не завершено. Вопрос в том, что вы сейчас опять нарушаете конституционные права, понимаете? Вы сами на Конституции, когда вы становитесь судьей, вы ложите руки на Конституцию и говорите, а в Конституции эта норма прописана по Трудовому кодексу. Ваш Нигде честь. конкретно не прописано, что процесс должен быть Хорошо. Не, а где написано, что может продолжаться, пока председательствующий хочет? Сейчас пока не завершился, Нет, у нас где написано, Просто что покажите, Ваша честь, давайте. Продолжается. Урматтуу сот, давайте мы не будем спорить, да? Просто просьба к вам. Поэтому я вас прошу, Просьба к вам, давайте судебный процесс токтотолу, давайте не будем токтотолу, а нарушений, понедельника не объявите будем нарушений, перерыв. потому что сейчас Давайте перерыв, уважаемый суд, перерыв. И нормы такой, что человек раз начал прения говорить, выступать на прениях, пока не завершил, то он судебное заседание тоже должно утра продолжаться. человек, Такого с утра тоже нет человек. нормы. Мы все слушаем, я ему даю конкретное время для перерыва. Ему дали и покушать. Не, хорошо, перерыв, аныңызга чоң рахмат, но бирок Но булар- бүттү да, жумуш күн бүттү да. Бүттү да. Улантыңызга рахмат. Кандай улантабыз, мен түшүнгөн жокмун. Биз уланта албайбыз, биз улантарга укугубуз жок, түшүнүп атасызбы, урматтуу? Биз укугубуз жок, биякта деген Трудовой кодекс уже кетип атат. Урматтуу сот, бул сиздин кече деген ошо биз жок болуп калган себептен балким бир ошондой болуп калды. Бүгүн деген мондай болуп атат. Ошон үчүн, урматтуу сот, кече уже нарушениябыз болду. Айтыңыз, дагы бир жолу айтыңыз. Вы Мен сизге айтам. обязаны подчиняться. Вот я вам говорю, я вам обязан подчиниться до 5:30, я готов подчиняться вам. У вас незаконно До 5:30 я готов вам подчиняться. Ваша Оно честь. незаконно требование сейчас. Кечээ сиз көп уланттыңыз 8ге чейин. Макул деп биз баш ийип ошондо отуруп бердик. Отуруп бердик. 8ге чейин улантабыз. Сиз жок, кое туруңуз, сиз жок, кое туруңуз. Сиз бүгүн дагы жумуш убактысы бүткөндөн кийин дагы улантам деп атасыз. Сиздин бул аракеттериңиз уже системага айланып баратат. Туура, Бүгүндөн туура. баштап. Это уже систематично. Биз азыр унутпай койсок, сиз дагы баштайсыз. Урматтуу сот, Жок, кандай? 8 болду. 7:55, 7:55. Урматтуу сот, Бизге просто муну Кайсы деген мыйзамдын негизинде? Жазып процесс. Каягында бар? Кодексинде. Каягында бар? Сиз уксаңыз аял. Көрсөтүп бериңизчи да, Жазып урматтуу сот. процесстик кодексте. Мына жазып. Жазылган эмес. Баланча убакытта. Жок, ошону мен ошону айтып атпаймынбы? Жазылган Же эмес. болбосо, кое турсаңыз, же болбосо күтүш керек, же болбосо улантыш керек деп конкретно жазылган эмес. Соттук процессти мен азыр жаба элекмин. Ошон үчүн азыр Жок, бирок жумуш убактысы бүттү да. Урматтуу ага. Жумуш убактысы бүткөндө мен соттук процессти Анда эртең понедельник күнү саат 5тен баштап коюп койгула, жумуш убактысын мен карабайм, мен каалаган убагымда чечем деп. Эртең менен 5те келели анда. Как положено эле баштайбыз, 5те эмес. Сиз утренний өтүп эле болсун. Жок, а сиз утренний өтүп атпайсызбы? Урматтуу. Тиги да запрет да жок, уруксат да жок. И мен каалаганда чечем дегендей болуп атпайсызбы? Биз бүтө элекпиз. Мен ошон үчүн Мен сиздин логикаңызга таянып айтып атам. Мен утренний эткен жокмун. Мен дагы ошону айтып атам. Текебаев сүйлөп бүт элек, ошол сүйлөп бүткөн. Жок, а каякта жазылган сүйлөп бүткүчө процесс уланыш керек деген кайсы жерде 2-3 бар? Сааттык 11ге чейин отурабызбы? 2-3 сааттык. Вон, посмотрите. Бир саат азыр сүйлөп бүттү. Нет, мы же не на базаре же, урматтуу сот. Мы же не на базаре же, чтобы торговаться. Бир саат, жарым Жок, саат. кайсы жерде Эми урматтуу сот, там айтсаңыз. Мыйзамды биз баш эле отуруп берели. Өзүңүздүн Просто айтып бериңиз, чечимиңизди көрсөтүп. мыйзамга негиздеп бериңиз, нормага. Хорошо, жазык процесси мына ачылып Нет, турат. ну, нормы нет. Нормы нет. Нормы нет. Тогда это Есть сомнения. Нет Согласно статье запрещающего. 15 УПК, в Конституцию не будем лезть. Согласно статье 15 УПК, при сомнении, если есть сомнения в применении закона, Принцип такую непрерывности, вы знаете. А где есть Где это? этот принцип непрерывности? Где этот принцип? Это в старом УПК был принцип непрерывности. В новом Здесь УПК нету этого такого. нету. Принципа непрерывности не касается прений. Ваша честь, есть статья 10 УПК. Там прямо оговаривается: уважение прав, свобод, достоинства личности. Ваша честь, канча сааттан бери сүйлөп атат? Это чисто по-человечески. 8:30 бери, ваша честь. Эми, урматтуу сот, эми мындай эле кылбай эле койбой. Ваша честь, давайте отложим до понедельника. Сураныч сизден, могу жерде эмесин эметпей эле, ушул жакта калсын ушул сөз. Просто деген биякта сабырдык кылып эле, мына сабырдык биякта да айтып атат. Законду, мыйзамды сыйлайлы, мыйзамды сыйлайлы, конституцияны сыйлайлы, ошонун негизинде трудовой кодексти сыйлайлы. Мен айтып атпаймынбы, 5:30да все. Понимаете, рабочий день закончился, у вас установленный график, да? Сиз азыр айтып атасыз, мен процессти жаба элекмин. Урматтуу сот, 5:30дан кийин трудовой кодекстеги жазылган убакыттан кийин сизден жүргүзө албайсыз, анткени уже действие трудового кодекса здесь начинается. Ошон үчүн, урматтуу сот, тыныгуу бериңиз понедельник күнгө, тем более дагы даярданып турган сөздөрүбүз бар, уже Өмүр Чиркешевдики эмес, биздики дагы даярданып турган. Ошондон кичине мындай понедельник күнгө эле баарыбыз адамбыз го, эми кудай урбадыбы, момунча эмеде болуп турабыз. Эми болуп атат процесс, жүргүзүп атабыз, скорость менен жүргүзүп атабыз, уже, я не знаю, уже супер скорость ко өтүп кеттик да. Эми баарын эле жүргүзүп атабыз, кудайга шүгүр дейинчи. Ошонго деле биринчи жумасына 5 күн болуп атат, калган процесстерибизди баарын алып салдык, хотя тиякта да Турар аякта кишилер жатат камакта. Камакта жатат кишилер. Мына менде эле 10 киши жатат да. Тезирээк эле бүтүрүп салалы. Ошо тезирээк бүтүрөлү, давайте понедельник күнү бүтүрөлү, биз макулбуз, понедельник күнү бүтүрөлү. Өзүңөр сүйлөшүп алып бүтүрүп салбайлы да, биздин тагдырды ойлогула. Биякта тагдырды ойлошот. Өмүр Чиркеш өзү аябай катуу даярданып келген да, жакшылап айтып берейин деп даярданып келген. Азыр чарчаганда сүйлөй албай да калды. Вы этого хотите, чтобы, да? Мен фамилияларды да айта албай. Туура эмес айтып, эки үч жер туура эмес айтып кетти. Вы этого хотите? Вот все-таки его что же, он за решеткой сидит человек, понимаете? Поэтому, ваша честь, просьба, просьба. Давайте до Давайте понедельника, сегодня ваша честь. закроем. Эртең скорый помощунда Все равно- карап алдыңыз. 2 күн тиги Берилген жок. Как? Кагазды бербей, сизге шылтоолоп койду, эч кандай кагаз бербесин деп, скорый помощь ушинтип айтып салыптыр. Мына ошо. Сиз каяктан билесиз? Сиз Кечээ менден, кечээ келдим мен кечээ. Сиз жака кирген жоксуз. Анткени мен кечээ туулган күнүм болуп, кичине ичип алгам. Кечиресиз. Мына 10-август, бул менин туулган күнүм. Ошо мен биякта азыр просьба, урматтуу сот, суранып сизден, баарыбыз суранып атабыз эми. Бизден эметип аткан жок, суранып атабыз уже. Жок, токтотуш керек болду уже. 8 часов. Урматтуу Ваша честь. сот, суранып атабыз да эми, суранып атабыз. Мына омбудсмендер келди, попыткам тоже азыр. Азыр 9га кетип баштады. Кечээ 8. Эми, урматтуу сот, эми баарыбыз суранып атабыз да эми биякта. Биз, ладно, по закону көрсөтүп бердик. Помимо того, что биз көрсөтүп бердик по закону, андан тышкары биз олтуруп алып туруп суранып атабыз. Баягы кайрымчыдай болуп атабыз да, пожалуйста деген турабыз да, эми токтотсоңуз болот. Сураныч да, урматтуу сот. Подождите, подождите. Мы конкретно же сказали. Ну, извините, вы кечип коюңуз. Ваша честь. Извините. Люди, Просто, люди же. Ну, уже 8 часов. У каждого, если 8 часов, полчаса вы стоите, спорите. Вот мы стоим. Приходится делать, потому что это в систему превращается. О. Вы понимаете, это в систему превращается. Без Если телефона, сегодня да. опять мы проглотим это, будем сидеть, пока вы нас не отпустите. Мы в Андай следующий болбойт. раз вообще до 12 будете Биздин нас балдарыбыз бар, семьябыз бар. Вообще. Не будет. Не знаю, не К верю этому уже. идет. К этому Не идет. верю уже. Ваша честь, Вы мы сейчас вначале больше будем. 3 дня в Тогда мы неделю сейчас будем рассматривали, больше да? спорить. Мы Да, сейчас будем 3 дня больше в спорить. неделю. Поставили 4, потом 5 сделали, потом до 6 начали затягивать. До 6 мы всегда. Нет. Как? Нет, до 5:30, 5:30 мы. 5:30 ваши. Первые дни до Вначале 5:30. 5:30 Потом начали было. до 7. Вчера до 8 сидели. И сегодня хотите вы еще на. Нет, так не пойдет. По закону давайте рассматривать. Потому что в Судебное любом производство должно проводиться в строгом соответствии с нормами Уголовно-процессуального кодекса. Есть статья 6 УПК. И есть нормы Конституции. Короче, я так смотрю, вы сейчас все равно будете, да? Вообще мы просим вас. Просим. Уже просим. Так возмущаетесь, значит, дела плохо. Хорошо. Перерыв тогда. До понедельника. Всё, спасибо, Чоң. Большое спасибо. Чоң рахмат. Понедельник саат канча? Красавчик. Да. К 8, да? Анда бул бизди узун бербей эле кетире бербей. Он сказал 9. Понедельник. Самооценка чыгып эмечи. Все, чалып кой, брат. Все. Да. Пять адвокатов стали, мы не будем. Проходим, назад, проходим. Подходы, подходы. Кармап турсаң, мен аркама. Сен айтсаң, кармап кой, жүнүнү коеюн десең, сен суроолор боюнча. Мени карма. Так, кандай сага? Я. Да, значит, понедельник, понедельник. Эл туугандар. Кечкеси биз структураларды алып атпыз деп отурбуз. Понедельникке чейин аман эсен болуңуздар, келгениңиздерге ыраазы болуңуздар. Ушунча отуруп понедельникте акаң бошот экен. Мырзабек келип калды го. Ширин, ты снимаешь? На видео. Молодец, красавчик. Аркара сүрөт, сүрөт. Милиция. Милиция. Сен койсоң көрүп алып бала чакасы. Кызды көрүп алсын. Барбайсыз эле. Көрүп алсын. Дүкөн токтойт кылсам боюнча шашпайт. Шашпайт. Салам алейкум. Жана менин сүйлөгөндөрүмдү тартып салдың окшойт да. Өчүрүп эле кой. А? Баягы звезда эмес, башым чалып кетпейби? Смена келсе эле бересиң. Биринчи күнү уламай болду ушунда? Иә. Биринчи күнү уламай болду? Ооба. Саат канчада деди? Саат 8:30. 8:30да. Точно не помню. Ушундай.